Казахстанда товарларды маркировкалату тумо жакшыртылат. Мунун аркасында экспортоло турган өнүмдөрдүн атаандаштыкка жөндөмдүүлүгү артат. Маркировкасыз товарларды четелге чыгаруу мүмкүндүгү болбойт. Мисалы, Евразиялык экономикалык биримдигинин интеграциялык жараяндарынын алкагында 6 багыт боюнча маркировкала тартибин киргизүү көздөлгөн. Бүгүнкү күндө тери буюмдары менен тамеки өнүмдөрү милдеттүү түрдө маркировкаланат. Ошондой эле дары-дармектер, спирт ичимдиктери, бут кийимдер менен сүт азыктарын санариптик идентификациялоо боюнча пилоттук долбоорлор башталды. Аталган товарлардын топторун маркировкалоону киргизүү аркылуу мыйзамды жүгүртүүнүн көлөмү 337 миллиард теңгеге, ал эми бюджеттин кирешесин 58 миллиард теңгеге көбөйөт деп күтүлүүдө. Ал эми өнүмдүн мыйзамдуулугун текшерүү үчүн нактуу саода жана нактуу өнүм акысыз мобилдик тиркемелер ишке киргизилет.